Республикасынын турукташтыруу фондунан почти 3 миллиард ашыгыраак акча бөлүндү. Анын эми чоң чоң белгилеп кете турган нерселерибиз: азыркы мына шаарда жүрүп аткан түштүк аймактык боюнча жүрөк кан тамырлар больницабыз курулуп атат. Үчүнчү, мына өзүңөргө белгилүү, филармония курулуп атат. Андан бөлөк дворец спортубуз курулуп атат. Андан бөлөк дагы музей шаарыбызга. Ошол бар жогу ошол бир Кыргыз Республикасы туруктуруу фондунан бизге почти 3 миллиард ашык курулуп атат. Андан бөлөк Манас шаарыбызга веложолдор, анан тротуарлар салып курулуш үчүн 155 миллион, ошол дагы туруктуруу фондунан курулган. 25-жылга биз 1 миллиард 209 миллион менен бекиттик. Мунун ичинен эми мындай, ар бир билесиздер, основной бизде билим берүү тармагына көбүрөөк акча кетет. Анан биз Төш Кутчу айылында спортзал, бул 21 миллион 600 ушундай акча. Ошондой эле азыр билесиздер, стадиондун, Курманбек стадионунун жанында бокс академиясы менен бириктирген көпүрөнү салдык, ал 10,5 миллион. Андан сырткары Масадан айылында биз мектеп жетишсиздигинен ал жерде мектеп жаңы курулду, бирок ошол мектепке пайдаланып жүргөн имаратты биз садикке, ал жерге дагы бир топ 17 миллион акча бөлүндү.